Ар бир экинчи адам колуна кармап бара жаткан бул желим баштыктар экологияны гана булгабастан адам баласынын ден соолугуна да терс таасирин тийгизет. Кадам сайын жерде жаткан бул таштанды чириш үчүн кеминде 100 жыл өтүш керек. Аталган глобалдуу маселенин пайдасынан зыяны кооптуу экенин билсек да, желим баштыктарды колдонуудан баш тартпай келебиз. Бул көйгөйдү эске алуу менен Кызылкыя шаарында эко баштыктарды чыгарган ишкана иштеп баштады. Ишкананын жабдууларын сатып алууга республикалык бюджеттен Баткен облусун өнүктүрүүгө багытталган каражаттан 4 миллион 600 миң сом жумшалган. Магазинлер бир жубашка алсаң бир пакетке ороп берет эми. Түрлөбү? Ошондон азыр көрүңүздөр, мына кечээ сел болду эле. Селдин алдында бакалашка менен пакет кетти биринчи шабылдап. Байкадыңарбы? Ошондон бул деген нерсе келечекте бир эң оор бул акыбалы келиши мүмкүн. Ошондон мына биздин шаардын мэриясы ошо бөлгөн акчанын эсебинен биздин ишканага бул жерге койдурду. Алардын балансында биз иштетип, мен бул жерде 4-5 жумушчуга иш таап беришим керек дагы. Анан базарга акырындап муну чыгарып иштешибиз керек. Ишкана күнүнө 5000 чейин продукция өндүрүүгө ылайыкташкан. Бүгүнкү күндө мында 3 киши жумуш менен камсыз болуп, сыноо иретинде күнүнө 1000 баштык чыгарып жатат. Алдыда ишкана буйрутмага жараша эко баштыктардын түрүн чыгара баштайт. Биз азыр мына мындай пакеттерди чыгарышты баштадык биз гана. Буларды ар кадарынан чыгарабыз. Магазинден заказга карап туруп, 1 кило, 2 кило болот, 3 кило болот. Анан 1000 да керекпи, 5000 да керекпи? Ошо Калистан чыгарып беришке биз аракет кылып атабыз азыр. Сыноо иретинде чыгарылган баштыктар шаар бийлиги тарабынан ишкерлерге сунушталган. Соода түйүндөрүнүн ээлери кагаз баштыктар ар кандай көлөмдө жана сапаттуу чыгарылса сатып алууга даяр экендигин айтып жатышат. Мындай экологический, таза, натуралдуу баштыктар чыкканыга мен өтө кубанычтамын. Бирок элге тандоо коюш керек. Бул баштыктар ар түрдүү размерде чыгыш керек. Ручкалуу, ручкасыз, квадратный ар түрдүү формада чыкса биз кубанычта болот эле. Биз даярбыз. Мага окшогон бул жерде жеке ишкерлер көп. Барган сайын биз экологический таза эмеге өтөлү деп атабыз, натуралдык. Ишкана келечекте кагаз баштыктар менен облус аймагын толук камсыз кылууну көздөп жатат. Мингүл Көчөрова, Жыргал Абдижалил уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.